Грозо Беленгатор был бир нече жүз, а түгіл миндеген шақырым аралықтағы чағылғанды қаттығы ала тұрған түзіліш. А вот на этой карте. Бұл картада учурчак режимінде чагылгандардын өздөрү көрсөтүлгөн. Мына азыр бизде Казакстанда тынч. Кара деңизде өзүңүз көрүп тургандай учурчак режимінде 1 секунд, 2 секундтан кийин чагылгандар өздөрү көрүнүп турат. Бул нурлар ушул чагылгандарды каттоого алган станцияларга барат. Станции, которые зафиксировали эти молнии. Бул грозопеленгатор Казахстанда илимий багыттагы космостук тутумдар лабораториясында жасалган. Жабдуунун ичинде магниттик жана электр бөлүкчөлөрү бар. Аны түзүүдө өзгөчө космостук технологиялар колдонулган. Мына ушундай автоматтык режимде ушундай иштейт. Баардык маалымат биздин серверге келип түшөт жана мен айтып өткөндөй ага америкалык жана германиялык тармактардын, ошондой эле биздин Алтайдагы кесиптештердин кирүү мүмкүндүгү дагы бар. Азыр биз алар менен тыгыз иштеп жатабыз. Грозопеленгация системалары жана чагылганды билдирүүлөр авиа кызматтарга керек. Анткени учактардын жана жүргүнчүлөрдүн коопсуз жүрүшүн камсыздоо зарыл. Алар жөнөкөй адамдарга дагы өзгөчө кырдаалдарды билдирүү үчүн маанилүү. Ошондой эле грозопеленгатор жер титирөөлөрдү божомолдоо үчүн колдонуларын да көпчүлүк биле бербейт. Бул Казакстандын космостук техника жана технологиялар институтунун көп долбоорлорунун бирөө гана. В 1961 жылы Гагарин космоско учканда элдин аң сезиминде төңкөрүш болгон. Космос көз ачып жумганча кол жетерлик болуп калган. 1969 жылы айга киши конгон кезде 21-ci кылымдын башында адам космоско сейилдөөгө барып айга үй салат деп көптөр ишенчү. Келечек эч ак келген, бирок бул кыялдар али ишке аша элек. Космостук сейилдөөлөр улам барган сайын бир кыйла кол жеткис нерсе болуп баратат. Бирок космостук илим милдик жети кадам менен жылып баратат. Ал жөнүндө жердин көпчүлүк калкы биле бербейт. Изилдөөлөр адамзатка пайдалуу кийимдерди казып алууда. Аба ырайын божомолдоо жана коопсуздукту камсыздоого жардамы тийип келет. Жакында Дарем университетинин астрономдору жердин өз огунда айланышы жайлап бара жаткандыгын тастыкташты. Атүгүл акыркы 700 жыл ичинде ылдамдык 4 миллисекундага азайгандыгын эсептешкен. Бул абдан эле аз көрүнөт, бирок ал жер кыртышындагы олуттуу өзгөрүүлөргө алып келет. Окумуштуулар ошондой эле жердин жай айланышы менен кыйраткыч жер титирөөлөрдүн көбөйүшүнүн өз ара байланышын далилдешти. Ионосфера атмосферанын жердин бетин коргогон жогорку катмары. Массачусет технологиялык институтунун окумуштуулары жердин ионосферасынан чоң тешик тапкан. Мындай тешиктер космостук нурлануудан коргонууну начарлатат. Радио толкундардын таралышына таасир этет жана навигациялык жабдуулардын ишин бузуп учактар үчүн өтө чоң коркунуч жаратат. Мындан тышкары радио толкундар ар бир адам үчүн дагы кооптуу. Ал эми магниттик бороондор адамдын жеке абалына да күчтүү таасир этиши мүмкүн. Солнечно-земные связи и процессы, они очень... Күн жер байланыштары жана процесстери жердин көптөгөн көрсөткүчтөрүнө түз таасир этет жана адам организмине дагы таасир тийгизет. Тагыраак айтканда геомагниттик жагдай жана радиациялык нурлануу булар адамдын ден соолугуна жигердүү таасир берет. Обстановка и радиационные излучения лучи они активно влияют на здоровье человека. Космостук илимдин арты менен адамзат өзүн күнгө космостун майда таасирлеринен сактоо мүмкүнчүлүгү бар. Ошондой эле илимпоздор планетаны чоң астероидтер менен кагылышуудан сактайт. Мындай коркунуч адамзатына болжол менен 10 000 жылда бир келерин адистер айтат. Анан бул космостук илимдерди жерде тажрыйбалык иште колдонуунун бир гана бөлүгү. Алыскы жана жакынкы космосту изилдеген фундаменталдык илимдин маанисин жокко чыгарууга болбойт. Мисалы, 2015-жылы астрофизиктер гравитациялык толкундарды ачышты. Ал үчүн 2017-жылы физика жаатында Нобель сыйлыгы берилген. Кыскача айтканда, бул ачылыш мейкиндик менен убакыт көлмөдө турган сууга таш ыргытканда кандай болсо ошол сыяктуу кыймылдай тургандыгын далилдейт.
Жемпоздор бул ачылышка дагы деле кубанууда. Көпчүлүк гравитациялык толкундардын ачылышы цивилизация карманып турган бардык негиздерди өзгөртө аларын айтып келет. Адамдар буга чейин гравитацияга каршы кыймылдаткыч, убакыт унаасы, телепортация үчүн крот ийинин, жаңы байланыш каражаттарын жана башка укмуш жабдууларды жасоо пландарын түзүп келген. Гравитациялык толкундар ааламдын жаралышы өнүгүүсү боюнча көптү билгенге жардам берет. Бул фундаменталдык илимдин изилдөө маселелеринин бири. Фесенков атындагы астрофизикалык институт Казакстанда дээрлик 70 жыл мурда негизделген жана ушул күнгө чейин жигердүү илимий ишмердүүлүк жүргүзүп келет. Важными научными направлениями института является изучение. Институттун маанилүү илимий багыттары болуп, ааламда биздин галактикада күн тутумунда жүрүп аткан процесстерди изилдеп үйрөнүү, экзопланеталарды издөө жана планеталарды изилдөө саналат. Бул багытта 50-ге жакын кызматкерлер иштейт. Башка да маанилүү багыттар катары колдонмо мүнөздөгү долбоорлор. Бул астрофизика институтунун базалары аркылуу жердин жасалма жандуу учтору менен байкоо жүргүзүү болуп саналат. Наблюдение за искусственными спутниками Земли с помощью наблюдательных баз института астрофизики. Институт коргоону жана аэрокосмостук өнөр жай министрлигинин аэрокосмостук комитетине караштуу улуттук космостук изилдөөлөр жана технологиялар борборунун бир бөлүгү болуп саналат. Алматынын тегерегинде анын 3 обсерваториясы бар. Мы с вами находимся на обсерватории Тяньшань. Биз сиздер менен Тяньшан обсерваториясында турабыз. Мында биздин негизги 2 жабдуу бар. Экөө тең Германияда өндүрүлгөн 1 метрлик Карл С телескоптору. Жабдуулардын өзү жана оптикалык бөлүгү да толук жаңыланган. Башкача айтканда, азыр мурдагыга караганда күчтүү жана эгерде сизде интернет бар болсо, жер шаарынын кайсыл жеринен болсо да аралыктан көзөмөлдөнөт. Телескоптор автоматташтырылган. Башкача айтканда, биздин байкоочулар атайын жабдуулар менен камсыздалган. Башка имараттагы бөлмөлөрдө отурушат. Ал жактан толук түрдө түздөн-түз байкоо жүргүзүү менен алек боло алышат. Наблюдатели наши на самом деле находятся в отдельном здании, в специальных оборудованных комнатах, которые, где они могут заниматься непосредственно наблюдением. Телескоптор бул жумушчу аттар деп астрофизиктер тамашалап калышат. Алардын жардамы менен дүйнө жүзүнө керек болгон көп ачылыштар жасалат. Конкретно вот этот телескоп, и мы его называем Восточный ЦЕЗ. Бул телескопту биз чыгыш дүрбүсү деп атап коебуз. Ал бүткүл дүйнөлүк телескоп программасына кирет. Бул ак карликтерге да байкоо жүргүзүүчү вот программа. Көп жылдыздардын эволюциясынын акыркы баскычы жана ал аябай кызыктуу. Анткени анын артынан биз башка жылдыздардын тегерегинде планеталык системалардын пайда болушунун болжолдуу моделин түзө алабыз жана мына ушул телескопту ал фотометриялык изилдөөлөр менен иштейт. Тагыраак айтканда, биз асман объектлери жөнүндө фотометриялык маалыматтарды ала алабыз. Айтмакчы, бул жакта өтө сейрек издеш үчү объект байкоого алынган. Ушул учурда анын тегерегинде планетанын кыйрашы жана астероидтердин кагылышы жүрүп жаткандыгын биз байкап жатабыз. В данный момент происходит развал планет и столкновение астероидов около той звездной системы. И это в том числе наблюдается вот и нами. Институт обсерваториясы мультимессенджер астрофизика тармагында дагы иш алып барат. Бул жаңы өнүгүп жаткан дүйнөлүк тармактын бардык болгон байкоо каражаттары бир объектин изилдөөгө колдонулат. Ошентип, объект жөнүндө толук маалымат чогулат. Окумуштуулар бүткүл дүйнө азыр ушул илимдин жаралуусу астында тургандыгын айтат. Андыктан институттун бардык долбоорлору эл аралык кызматташууга багытталган. Космостук техникалар жана технологиялар институту Казакстанда 10 жылдан аз убакыт мурда түзүлгөн. Бүгүн институтта 6 илимий лаборатория. Ошондой эле буйрутмачыларды изилдөө менен алектенген коммерция борбору иштейт. Ар бир лаборатория бир учурда эле бир нече долбоорлорду аткарат. Анын ичинде өтө илимий жана колдонмо долбоорлор бар. В частности, две лаборатории нашего института занимаются разработкой космических. Институттун 2 лабораториясы космостук техникаларды, так айтканда наноспутниктер үчүн илимий аппараттарды жана кызматтык тутумдарды иштеп чыгат. Алар 30 жана 10-10 көлөмүндөгү кичинекей спутниктер. Ал сонун иштейт жана илимий маселелерди чечүүнү камсыз кылат. Биз илимий багыттагы космостук системаны түзүү алкагында наноспутникти, илимий спутникти 3 жыл убакыт жасадык. Бул спутник жакынкы арада Америкадагы космодромго учуруу үчүн жөнөтүлөт. Этот спутник в ближайшее время будет отправлен на космодром в Америку для запуска.
спутнике магнитометр аспалы орнотлат. Ал спутниктин орбитасынан болжол менен 700 чакырым бийиктикте жердин магниттик талаасынан чинеп турат. Мына бул жерде мен айтып жаткан магнитометр турат. Мына ушул штанганын аягында орнотулат жана так ошол жабдуу магниттик талааны чийнөө үчүн иштелип чыккан. Алынган маалыматтар жерде иштетилип чыгат. Жердин магниттик талаасынын термелүүсү жөнүндөгү көрсөткүчтөр ар кандай маселелерди чечүү үчүн керектелет. Космостук технологиялардын негизинде лабораторияларда 1 миллиметрге чейин GPS тутумдун тактыгы менен салыштырганда 10 метрге чейинки жерде жер титирөөлөрдү так божомолдоо мүмкүнчүлүгү бар аспаптарда иштелип чыккан. Миллиметрлик тик жана түз жантай аркылуу жер кыртышынын өзгөрүүсүн баалоо мүмкүн. Адамдардын коопсуздугуна кам көрүү үчүн институт изилденген Грозо пеленгациядагы маанилүү. Биз америкалык жана германиялык эки дүйнөлүк тармакка кирдик. Биз бул тармактардын толук укуктуу мүчөсүбүз. Биз аларга, алар бизге ыкчам түрдө маалыматтарды жөнөтүп турабыз. Мына азыр болгон чагылганды кайсы жерге түшкөндүгүн дароо көрөбүз. Эң башкысы ал чагылган кайсыл тарапка бет алгандыгын көрөбүз. Тагыраак айтканда биз болжолдоп кайсыл бир кырдаалдын алдын ала алабыз. Мы можем прогнозировать для того, чтобы опять же упредить возможные какие-то ситуации. Институтта ар бир казакстандык үчүн маанилүү болгон дагы бир долбоор иштелип жатат. Ал кырсык жана кокустук учурларында шашылыш чалуулар же эвак деп аталат. Сейчас на машинах большинство машин, но в обязательном порядке будут остановлены. Азыр кандайдыр бир кырсык же кокустук болгон учурда унаанын турган жери жөнүндө толук маалымат бере турган канчалык деңгээлде жабыркагандыгы, канча тез жардам тобун жиберүү же өрт өчүргүчтөрдү жөнөтүү зарылдыгы тууралуу автоматтык түрдө кабарлай турган жабдууларды унааларга милдеттүү түрдө коюлат. Андан тышкары айдоочуда SOS кнопкасы дагы болот. Аны басканда унаа канчалык деңгээлде талкалангандыгы, жабырлануучулар жөнүндө кандай жардам керек экендиги тууралуу маалыматтар автоматтык түрдө жөнөтүлөт. Страдавших людей и какая нужна помощь будет в автоматическом режиме направлена. Адамдар күндө маани бербей эле колдонуп жүргөн көптөгөн космостук ойлоп табуулар бар. Мисалы, америкалык автонаватор салмаксыз шартта компьютерде иштөөсү үчүн компьютердин чычканчасы ойлонулуп табылган. Азыркы уюлдук телефондун камерасына окшогон камералар да бир кезде алар үчүн ойлонуп табылган. Өтө бышык айнектер да космостук кемелерди жасоодо биринчи ирет колдонулган. Бүгүн аларды саат, уюлдук түзүлүштөгү жана көз айнектерди жасоодо колдонуп жатышат. Атүгүл сыдырмалар жана кийим чаптама курткалар да космостон деп айтса болот. Алар 20 жылымдын башында планеттик уюмдардын текчелеринде чаң басып турган чаптама жабыштыргычтар ачык космосто тез чапталып кайра оңой чечиле тургандыгын астронавттар кийин билишкен. Гелий-3 өзгөчө изотоп. Бул затка окумуштуулар чоң үмүт кылып турат. Бүгүн ал МРТ тоңдуруу үчүн колдонулат. Ал эми келечекте атомдук электростанциялар үчүн чийкизат катары пайдаланылат. Айда гелий-3 кени абдан көп экендиги далилденген. Алдын ала баалоо боюнча анын көлөмү 1 миллион тоннага жетет. Мындай көлөмдөгү изотоп адамзат үчүн 1000 жылга жетмек. Ошондой эле ай күн батареяларынын электроникасын өндүрүүдө жана башка азыркы түзүлүштөрдө колдонулуучу жерде сейрек кездешкен Европия жана Тантал смал элементтердин да булагы болуп саналат. Космосту өздөштүрүү медицинада көптөгөн жаңылыктардын пайда болушуна түрткү берди. Мисалы, ракка каршы дарыны шишиктин дал өзүнө киргизүү жана МТР ичинде ар кандай татаал кыймылдарды аткара турган механикалык кол. Космостогу салмаксыздык жана аз кыймылдуулуктан келип чыккан адамдардын организмде өзгөрүүлөрдү изилдөө атайын тренажерлорду гана ойлоп тапканга түрткү болбостон, шал оорусу менен ооруган балдарды сакайтуу костюмдарында ойлоп табууга өбөлгө болду. Мындай скафандра булчумдарды чыңалтуу менен бирге балдар жандуу кыймылдаганды да үйрөнүшөт. Казахстан өзүнүн космостук илиминин өнүгүүсүнө басым коюп жатат. Акыркы 5 жылда инновациялык өнүгүү программасынын ийгиликтүү ишке ашышы, космостук изилдөөлөр жана технологиялар улуттук борбору, акционердик коомунун багыттарынын көбөйүшү жана илимий техникалык ишмердүүлүктүн натыйжалуулугун жогорулатты.
Илими изилдөөнүн көпчүлүгү фундаменталдык негиздерге жана улуу ачылыштарга эмес, экономиканын ар кайсы тармактарында тажрыйбалуу колдонууга багытталган. Колдонмо маселелер менен астрофизиктер да алектенишет. Это вопросы, связанные с наблюдением. Бул жердин жасалма жандоочтордун байкоолоруна жана космостук таштандыларга байланышкан маселелер дүйнөдө бүгүн дүйнөлүк көйгөйлөрдү жаратууда. Ал эми Казакстандын 4 спутниги бар экендигин эске алганда жакынкы космоско изилдөө жүргүзүү зарыл. Сегодня спутники. Сегодня просто необходимо проводить исследования ближнего космоса. Азыр Казакстан, Орусия жана Евросоюз арасында космостук таштандыларды табуу боюнча кызматташтыкты жөнгө салуу үчүн сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Бул таштанды жердин жасалма жандоочторунун ишин адаштырып калышы ыктымал. Ал эми Ионосфера институту биринчи кезекте космостук аба ырайын изилдейт. Күндөгү геомагниттик бороондорду жана радиациялык активдүүлүктү божомолдойт. Бул дагы спутниктерге зыян кылышы мүмкүн. Бирок бул мекеменин дарыметинин чети гана. У нас есть несколько направлений. Бизде бир нече багыт бар. Бул көмүр суутек гендерин өндүрүүгө, тагыраак айтканда башка ген чыккан жерлерди изилдөөгө байланышкан багыт. Андан тышкары көмүр суутек гендерин өндүрүп алуунун геодинамикалык коопсуздугун камсыздоого байланышкан багыттары дагы бар. Динамической безопасности добычи месторождения углеводородов. Бүгүн дүйнө жүзүндө жерге аралыктан байкоо аябай эле жигердүү өнүгүп жатат. Бул максаттар менен көптөгөн спутниктер, анын ичинде 2 казакстандык жандоочу учурулган. Ал жабдуулардан алынган маалыматтар кырсыктардын алдын алуу, ген өндүрүүгө жана айыл чарбасы үчүн дагы колдонууда абдан маанилүү. Наша лаборатория в основном занимается разработкой в области сельского хозяйства. Мы стараемся идти в ногу. Биздин лаборатория негизинен айыл чарба жаатындагы иштеп чыгууларды түзөт. Биз артта калбоого, айтсак түшүмдү жогорулаткан, айыл чарба көйгөйлөрүн азайткан, агробизнести көбөйткөн усулдарды жана технологияларды иштеп чыгууга умтулабыз. Бизде мурдатан жайыттарды изилдөө боюнча программа бар. Ал жайыттардын деградация себептерин изилдейт. Программа по изучению пастбищ. Изучению пастбищ в разрезе деградации пастбищ. Аралыктан байкоо жердин деградациясын жайлатуу үчүн кайсыл жерге эмнени аз чыгым жумшоо менен өстүрүүнү аныктоого шарт түзөт. Космостон келген геомаалыматтардын жардамы менен түшүмдү жогорулатып, чыгымдарды азайтып, кургакчылык менен суунун ташкындарын, атүгүл чыгырткелердин капташын алдын алса болот. Мы, значит, определяем из космоса, определяем сроки посева, значит, прогнозируем урожай по южным областям. Биз космостон айдап себебин мөөнөтүн аныктайбыз. Казакстандын түштүк областары боюнча түшүмдү, ал үчүн кошумча жазгы күздүк буудай сыяктуу өсүмдүк түрлөрүн божомолдойбуз. Так айтканда, ал маалыматтарды айыл чарба министрлигинин тармактык геопорталына чыгарабыз. Ар бир фермер жана башка кызыктар жактар тармактык геопорталдан көрө алышат. Өз мүмкүнчүлүгүн баалап, былтыр түшүм кандай болгондугун, быйыл кандай болоорун карап, биздин маалыматтардын негизинде тиешелүү чечим кабыл ала алышат. Лица, они могут посмотреть все на отраслевом геопортале, оценить свои возможности, то есть посмотреть, какой урожай был в прошлом году, какой в этом году, ну и, соответственно, принимать какие-то решения на основании уже нашей информации. Жакынкы 12 жылдыкта жердеги айыл чарба толук космостук технологиялардан көз каранды болуп калышы мүмкүн. Казакстан бүгүн азыркы илимий жетишкендиктердин алдыңкыларынын бири. Бул космос жөнүндөгү илимдин бийик деңгээлинде өнүгүүсүнөн улам болуп жатат. Ну, сегодня мы проводим исследования, вот, которые получили международный резонанс. Бүгүн биз дүйнөдө эл аралык резонанс жараткан изилдөөлөрдү жүргүзүп жатабыз. Бул гамма бөлүктөргө жана гравитациялык толкундарга байкоо жүргүзүү боюнча алыскы космосту изилдөө иши менен мыкты эмгектеринин бири. Биз бүгүн аны коомчулукка көрсөтүп баалоо үчүн жарыялай алабыз. Америкалык белгилүү Nature журналына басылган макала биздин кызматкерлердин жана эл аралык коомчулуктун эмгегин көрсөтө алды. Это известный американский журнал, который воплотил труды наших сотрудников и всего, в принципе, международного сообщества. Гамма бөлүктөргө байкоо жүргүзүү үчүн Казакстан Британиялык Беркли лабораториясы менен жаңы телескоп түзүп жатат. Обсерваториялар Орусия, Кытай, Жапония, Германия, Италия, АКШ жана башка өлкөлөр менен кызматташат. Адамзат космос жана космостук технологияларды өздөштүрүү бардык өлкөлөр үчүн жалпы иш экендигин түшүнүп турат.